Эмне дейсиз? Мына жерден разворот кылып, артка кайрылып кетиңиз, бул жакта знак кирбейт. Атыңыз ким эле? Иә. Атыңыз ким дедиңиз эле? Младший лейтенант Ташбеков деп чечип берип турбуз. Атыңыз? Атыңыз Ташбеков Толубай аты. Толубай байке, кызматтык көлүгүңүздү көрөйлүчү. Кандай? Кызматтык көлүгүңүз. Сизге эскертүү берип, мындай кайрылып кетиңиз деп сизге эскертип турмун го. Түшүндүм, мен жок деген жокмун го сизге. Сиз айткандай кылабыз эми. Мага кайрылып аткандан кийин таанышып коеюн деп атпаймынбы. Таанышыңыз, таанышыңыз. Старший инспектор по центра ориентирового отдела ПСМ по ОВД город Ош, 24кө чейин. Рахмат. Азыр разворот эмес, оңго кетсем деле болот да? Оңго кетсеңиз болбой калат го, знакты көрдүңүз. А, жок, азыр разворот алсам деле знактан өтүп разворот алып атпаймынбы? Жок, бул жерден алып өтпөйсүз, атайын сиздер үчүн. Жок, бул ремонт болгон жер. Ремонт болгон жер, ушул жерден сиз разворот кылсаңыз болот деп Жок. атайын ушул жерге. Жок, бул ремонт болгон жер, а на самом деле неме эле, үзүк үзүк сплошнойчу, а ал жер жок, специально ошол жерди үзүп койгон. Бияктан перекресток турат, могул жактан чыгып кирип, бияка бурулган, бияка бурулган, а бул жер жөн эле ремонт болгон жер, ошон үчүн сплошной өсүп калган. То есть бул жерден эмес, онол жерден, туурабы? Значит, бул жактан кайрылып кетиңиз, бул жакка киргенге болбойт да. Мына көрүп атасызбы, знактан кирип атпайсызбы сиз, тууган? Түшүнүп атам, азыр менден Айттым, артка кайрылып жакшы болот. Жок, түшүнүп атам, азыр по любому сиздин айтууңуз боюнча мына жерден разворот алам да, туурабы? Алыңыз, пожалуйста. По любому знактан кирип атпаймынбы, ошон үчүн оңго чыгып кетсем деле болот да. Экөөнүн айырмасы эмне? Барыңыз, айдаңыз, чыксаңыз тосот да, тигинде турат. Бул видео түндөс тартылган. Ошол учурда бир аз шашылып атканыма байланыштуу түшүп комментарий бере алган жокмун и инспектор менен да айтышып тура алган жокмун. Ошол себептен азыр күндүзү түшүндүрүп, комментарий берип коеюн дедим. Могул жол белги 3-2, 8ден, кечки 8ден эртеңки 7ге чейин киргенге болбойт. Мына ошодон бир аз өткөндө, мына көрүп атасыңар, машиналар бурулуп атат, бир перекресток, анан кийин могул жерден сызык сызык үзүлөт. Бул жактан келген автоунаалар могул жерден бурулуп, бияка кетет. Инспектордун айтымы боюнча мындай эмес, мынау ремонт болгон жерден разворот ал дейт мени. Өзүм могул жер двойной сплошной полоса. Мындайынан жакшы көрүнөбү, кандайынан окшойт? Двойной сплошной, просто ремонт болуп өчүп калган. Мени могул жерден токтотту дагы, ушул жерден мындай разворот ал дейт. Жок, ал жерден, мына үзүк үзүк жерден разворот алышым керек по любому, знактан өтүп да. Мен мындай оңго кетсем деле нарушение кылбайм, разворот алсам деле нарушение кылбайм. Бул жерде логикасы инспектордун: могу знакка жетпей лишь бы бурулуп кетиш керек да. Могу знакка жетпейчи. А знакка жетпей бурулганда эмне кылабыз? Сплошнойду айланып өтөбүз. Значит, бул знактан по любому өтүп атабыз, өтүп бурулуп атабыз. Оңго кетсең деле ошол, разворот алсаң деле ошол. Азыр мен нары жагын көргөзөм, нары жагы туура коюлган. Мурда бул жактагы жол белги мына жерде илинип турчу. Бул жак изюм болуп калат. Ошондо могу сплошной полоса, сплошной полоса, могул жерден знактан өтүшмөк адамдар. Андан соң мына пешеходный переходдон өткөндөн кийин могул жерде сплошной полоса үзүлгөн. Анан бул жактан солго кетсең болот и бул жактан түшүп оңго кетсең болот. Азыр знакты могул жерде орнотту, демек, туура орнотту. Бул жактан келген адам сплошнойдон бурулуп, могу знакты көрүп, бияка бурула албайт, только оңго кетиш керек болот. А бул жактан келген адам знакты көрдү и сразу бул жака кетет. По идее, кудду ушундай туруш керек болчу. Мынаны бир жума болду оңогонучу примерно. Могул знак туура турат, а нары жактагы знак туура эмес. Сен перекресткко кирип аласың, разворот алып чыгайын десең, двойной сплошной полоса, по любому знактан өтүп, биринчи перекресттен чыкканга туура келет, например.